Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу Универсал базар YouTube каналыбыздын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр. Достор, биз бүгүнкү чыгарылышта ушул Ноокаттын Мирмах Гүлүстан айылдык аймагынан баштайт экенбиз. Бүгүнкү чыгарылышта Гүлүстан айылдык аймагынан Шукуратулла аканын бир өзүнүн энчи атын сатууга чыгарат экен, достор. Алдыңыздарда турган ушул көк аттын сиздерге маалыматын жеткизебиз. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Бүгүнкү чыгарылыштагы көк аттын маалыматын сиздерге жеткирүүнү баштайбыз. Чыгарылышты баштайбыз. Шукурат ака, ассалому алейкум. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы, ака? Тынчсызбы? Атты сатууга чыгардыңыз. Машалла. Мынакей. Ыраса бир жөн турбайт экен ат, а, чыккандан бери. Же бир чабып, эки жака чаптыңызбы? Жок. Мингенде өзгөрөт экен да, а? Мингенде өзгөрөт. Мингенде өзгөрөт экен да. Аттын жашын айтың. Жашы 6 жашы. 3 асы экен ошондо, 6 жаш, а? 3 жашы. 3 асы. Машалла, мына. Ака, породасы кандай болушу мүмкүн эми, Шукурат ака? Породасыны билмедим, мен эми алуудум. Айгыры бар, улагы бар. Айгыры, улагы бар, а? Бар. А. Жакшы, жакшы, жакшы. Мына, достор, атты көрдүңүздөрбү? Кереги жок. Узундугу узун. Бир кое берет окшойсуз атты, а? Бир кое бересизби? Жаңы ана. А. Кайтарың бери. Бери кайтарың. Мына, мына, машалла. Жүгүрүштөрү жакшы. Шукурат ака, камчы түштү, бирок камчы керек эмес экен буга. Шукурат ака, камчыңыз түшүп калды дейм. Камчы түштү. Ha, бирок камчы керек эмес экен атка. Камчы керек эмес. Бою канча чыгып калат? 1.65. 1.65. Мына көчтү болот экен. Узундугу да узун. Бул кайсыл жактан келген экен, ака? Буну билмедим каяктан келген. Кошунусун. Улагы жок, улагыныкына көрдүк. Улагына кирип чыгышына жооп тең, а? Айгыры кем жок. Айгырына да жооп. Жакшы. Мүнөзү кандай кармаганга? Nimani? Кармаганга жооштугу жоошпу? Жаш бала билбей эле жүрөт. Теп тиштеп өнөрлөрү жок, а? Деп иштеш шундай жок. Эми жакшы. Баасын айтайлы эми бир келиштирип. Келиштирип арзан кылып айтамыз. 3000 доллар. 3000 доллар. 265 миң тегерек болот, а? 3000 доллар кеми бар. Айтылган баасынан кеми болот, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот экен. Таза дыйкандын колунан келип, соодалашып алсаңыздар болот. Шукурат ака, соодаңыз берсин, ака. Болупту. Жакшы клиенттер келсин, ака. Ат алам деген адам келсин, иншалла. Атты жеринен көрүп, минип көрүп соодалашсаңыздар болот. Мындай бир жашыраак палвандардан мине турган ат экен. Тез ат экен, жаныбар. Көрүшүңгө чейин аман туруңуздар. Иншалла.